Күндүн өзөктүү окуялары менен тааныштырып, түз эфирде кабар маалымат программасы саламатсыздарбы. Бир сутка ичинде жаңы аныкталган бейтаптардын тең жарымы сырттан келген жарандар. Чечилбеген чек арачыры уланууда. Бүгүн Бишкек Ош трассасында 4 адам авто кырсыктан каза болду. Ушул жана башка маалыматтардан алдыда кыскача түрмөк. Акыркы суткада жогочту илдет 2 адамдын өмүрүн алды. Ал эми илдетти жуктуруп алгандардын саны 1433'кө жетти. Өзгөчө кырдаалда иштөө тартибин бузган 3 милиция кызматкери жумуштан алынды. Шалак мамилесинен улам жана кызматтык тартипти бузган үчүн кызматтан бошотулушкан. Бишкек Ош жолунда 100 берген авто кырсыктан 4 адам каза болду. Түк тикилди 150 метрдей кулап түшкөн, анын кесепетинен 4 жаран окуя болгон жерде каза болуп, 3 жүргүнчүсү Каракөл шаардык ооруканасынын жандандыруу бөлүмүнө жаткырылды. Жаңы ачылган Чолпонбай Төлөйбердиевдин эстелигиндеги скотч менен чапталган тамгалар түшүп калды. Жогорку кеңештин мурдагы спикери, коомдук ишмер Мукары Чолпонбаевдин сөөгү бүгүн 25 майда жерге берилди. Коронавирус жугуп ооруканага түшкөн Мукары Чолпонбаев Бишкектеги республикалык клиникалык жугуштуу дарттар ооруканасында 24 майда 70 жаш курагында көз жумду. Мукары Чолпонбаевдин дүйнөдөн мезгилсиз кайтканына байланыштуу 25 майда президент Сооронбай Жээнбеков баштаган мамлекеттик жана коомдук ишмерлердин атынан көңүл айтуу жарыяланды. Анда Чолпонбаев дасыккан юрист катары Кыргызстандын эгемендигинин мамлекеттүүлүгүнүн негизин түзгөн мыйзамдарды даярдоого, көз карандысыз эместик декларациясын даярдоого жараянына жана эгемен Кыргызстандын алгачкы конституциясын жазууга тажрыйбалуу укукчу катары түздөн-түз катышканы айтылды. Мукары Чолпонбаев 1953 жылы 29 мартта Ысык-Көл облусуна караштуу Ысык-Көл районунун Өрүктүү айылында туулган. Прокуратура жана юстиция тармагында жетекчилик кызматтарда иштеген, бир нече жолу Жогорку кеңештин депутаты болуп шайланган. 1995-96 жылдары Жогорку кеңештин мыйзам чыгаруу жыйынынын төрагасы болгон. Мукары Чолпонбаев Кыргызстандын эмгек сиңирген юристи, 7-чи каналдын жетекчилиги жана жамааты терең кайгыруу менен көңүл айтып жакындарынын азасын тең бөлүшөт. Бир сутка ичинде жаңы аныкталган бейтаптардын тең жарымы сырттан келген жарандар. Бүгүн дагы 2 жаран каза болду. Оору менен жандал бастап курман болгондордун саны 16'га жетти. 12 бейтаптын абалы оор реанимацияда. 4 жаран өз алдынча дем ала албайт. Сырттан мигранттар келип, жарандарга болгон эркиндик жеңилдеген сайын илдет жуктургандар көп болууда. Илде жуккандан кийин абалы начарлап каза болгондордун саны 16'га жетти. Жогорку кеңештин мурдагы төрагасы саясий ишмер Мукары Чолпонбаев 70 жашында каза болду. Ал ооруканага 5 майда жаткырылган, абалы жакшы болбогондуктан 12 майда реанимация бөлүмүнө которулган. Ал өз алдынча дем ала албай жаткан маркумдун кызы Нурила Чолпонбаева атасы вирусту кайдан жуктуруп алгандыгы белгисиз экендигин билдирген. Оорудан айыгып чыккан 23 майдага анализде таза чыккан, бирок буга чейинки оорулары кыйнап өзүнө келе албай каза болгон. Дагы 2 бейтап каза болгонун айтып, ошо терең кайгыруу менен жакындарына көңүл айтабыз. Республикалык клиникалык жугуштуу оорулар ооруканасынан белгилүү ишмер Чолпонбаев Мукар Шалтакыч каза болуп калды. Соңку суткада каза болгон 2 адам 67 жаштагы эркек бейтап, ал Чүй облусуна караштуу жайыл аймактык ооруканасында жаткан. Бүгүнкү күндө коронавирус чыккан 425 адам ооруканада жатат. Алардын 12'синин абалы оор деп бааланууда, реанимацияда 4'ү. Оорукананын инфекция бөлүмүндө 67 жаштагы биздин дайыр жаран ушул COVID-19'дан кайтыш болду. Бүгүн саат 10'го карата чыккан маалыматтар боюнча 30 киши оорулардын катарына кошулду. Алардын 12'си сырттан келген жарандар. Кызмат учурунда өмүрүн тоокелге салган кызматтар илдет менен алып урушуп жатат. Бүгүн дагы 5 дарыгерден оору чыкты. Алардын баары Бишкек шаарынан. Бардыгы болуп дарыгерлердин саны 280'ге жетти. Демек эпидемиологиялык абал дагы эле туруксуз болуп туруп атат, чыңалуу байкалып атат. Ошон үчүн дагы бир ушул Кыргызстандын медицина кызматкерлерин атынан дагы сиздерге дагы бир кайрылуу. Ушул күндөрү үйдө болсоңуздар, ушул аралыкты сактайлы,
социалдык дистанцияны сактап туралы, гигиеналык шарттар менен толук колдонуп, ошону шарттарын карап, жанакы экономикалык ишмердүүлүгүнө кайтып келген объекттерге да кайрылып кетем, ушул санитардык талаптарды кармап, ошону тыкыр караш керек болуп атат. Башка өлкөдөгү жагдай өзгөрүүсү сакталууда, ушул жылдын этегине чейин оору басаңдайт деген божомолдоолор бар. Россияда вирус тездик менен жайылып жатат. Жалпы сан акыркы суткада өлкөнүн 15 аймагына илдетине чалдыккан 104 адам катталган. Акыркы суткада 118 адам оорудан айыгып чыкты. 35 адам каза болгон. Кытай бийлиги илдетти изилдөөгө алган илимий топко шарт койду. Анда Кытай бул жаатта ачык позицияда экендигин белгилеп, саясатташтырбай так иликтөө болуусу керек дешкен. Аны менен катар бардык өлкөлөрдүн оюн сыйлоону эскертишти. Алими Чехия абалга карап жарандардын бет капсыз жүрүүсүнө уруксат берди. Андан тышкары мейманканалар, бассейн, тамактануучу жайлар иштей баштады. Өлкөдө орно жуктуруп алгандар 8932 кишиге жеткен. 315 адам орнун курмандыгы болду. Ушуну менен дүйнө жүзү боюнча коронавируска чалдыккандардын саны 5 миллиондон ашты. Бул саат 14:30 алынган маалыматтар илдет саат сайын көбөйүп жатат. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бахтияр Асылбекулу, 7-чи канал, Ош. Бүгүн 25 май Кыргызстанда бардык тармактар ишке кирип, эл жапырт көчөгө чыгып алды. Илдеттен каары кайта элек учурда өлкө боюнча жүз берип жаткан башаламандык баарыбызга коркунуч жаратууда. Өкмөт ишмердүүлүгүн жандантып, эрежени бузгандарга катуу чара көрүлдү деген менен, дале болсо коомдук транспорт, тез татым, кафе, ресторандар өкмөттүн талаптарын аткарбай жатканы да ачык көрүнүүдө. Көчөгө чыгып алган элди карап туруп, тажы илдетинен канчалык коркунучтуу экенин коомчулук али түшүнө элегине көз жетип отурат дешет атайын адистер. Бүгүндөн тарта баш калаада 110 троллейбус, 112 автобус жана 1000ге жакын кичи автобустар калкты тейлөө үчүн жандантып баштады. Айдоочуларга санитардык эрежелерди катуу сактоо талабы коюлган. Алардын иштөө тартибин көзөмөлгө алыш үчүн МАИ кызматкерлери тартылган. Айдоочуларды көзөмөлгө алган МАИ кызматкерлери өздөрү санитардык эрежелерди сактабастан текшерип жатканына күбө болдук. Жаныңд болчу менде. Өзүңүз элдерди немет сурап атасыңар, тартип сактады. Мына азыр кирем да. Жок, киргениңиз менен масканы сактырбай. Азыр устаним. Маскам бар, чөнтөктө. Аны тагынып аласыңар. Тагынып атам, ал просто эметип мурдум бүтөлүп атканда болсун. Кеспешиңизге тагынып. Я, караш татып. Кайрабасыңар? Кандай кайрабасыңар? Сөйүм, тагынышыңызга керек да. Тагыныш керек деп эметип маска алып пока. Коомдук транспорттук эрежелер иштелип чыккан. Адам саны чектелип, унаалар дезинфекция иштерин 2 саат сайын ошондой эле бат-баттан тазалап туруу зарылчылыгы бар. Эгерде мындай эрежелер аткарылбаса, транспорт башкармалыгынын жетекчисине жана айдоочуга чара көрүлөт. Автобус менен троллейбуска түшкөндө жалаң эле отургуч, отургучтар эле колдонулса болот. Отургучка отуруп, турууга мүмкүнчүлүк берилбейт. Ошондо көзөмөлдү караганга ар бир ушул ишкананын жетекчисинде болот. Ошондо ар бир айдоочу эртең менен жумушка чыгып атканда дене табы текшерилет, өзүнүн абалы текшерилет биринчиден. Анан кийин ар бир каттамдан аягына жеткенде дезинфекция жасаш керек, бет кап сөзсүз, кол кап сөзсүз. Анан кийин жана колду антисептик колдонуучу жайларды да орноштуруу. Бишкек мэриясынын талаптарын коомдук транспорттун айдоочулары тыңдабайт шекилдүү. Себеби көпчүлүк айдоочулар бет кап тагынбай ашыкча жүргүнчү салууга болбойт деген эрежени кулагынан тыш чыгарып, эрежелерди сактаганы байкалбайт. Ошондой эле көпчүлүк жүргүнчүлөр да илдетке маани бербестен бет капсыз жүргөндөр арбын. Ал инструктор болгондо эле азыр үйүлүп кетсечи, мен тете кылам, түшмөң эле жарыңар деп турп тусалам. Мен жумушка ашым керек дейт. Айдагыла депчит. Айдага туруп алсак ичинде төлөгөндөр бар да. Жумушка ашышкан. Алар айда дейт. Сизге уккан эмес белеңиз э? Мен уккан эмесмин. Өзүңүз кимне өзүңүз кийгиле башка иште керек жок. А насчет элдердин жүрүшүнчү кандай деп айтты? Бияка. Ба только сидячий турсун деди. Маска менен кирбесин деп өзү эле. Маскасы жок андай.
Биринчи майдан тарта ишмердүүлүгүн жандандыткан объектилерди текшерүүнүн жыйынтыгында санитардык ченендерди сактабагандыгы үчүн 900 000 сомдон ашык суммага айып салынды. Текшерүүлөрдүн жыйынтыгы боюнча 2710 жазма эскертүү берилип, 707 протокол толтурулуп, 9 эскертүү жасалган. Коопсуздук эрежелерин бузган үчүн 680 объектинин ээлерине жалпы суммасы 977 000 сомго айып салынды. 15 материал баа берүү үчүн укук коргоо органдарына өткөрүлүп берилди. Республика боюнча жалпы 6891 объект текшерилген. Бишкек шаарында 768 объект, Ош облусунда 2706, Баткен облусунда 590, Жалал-Абад облусунда 543, Талас облусунда 180, Ысык-Көл облусунда 1385, Чүй облусунда 428, Нарын облусунда 245. Эл өкмөттүн сөзүн укпайт. Мисалга алсак, Ороз айт, кадимки учурдагыдай элдер бири-бириникине айттап өкмөт койгон талапты аткарган жок. Азыркы өкмөттүн элди токтотконго дарманы келбей калды дешет серепчилер. Ар бир үйдүн жанында бир 10 чакты машина турат да, элдер айттап жүрүшөт. Кээ бири бир кыздар лентада мына фейсбукта жазып атышат, мен бүгүн 10 үйдү кыдырдым деген. Мурдагыны мен бир эки магазинге кирдим да, продукты саткан магазинде. Бир 70% маскасы жок отурушат. Кыргызстанда коронавирус жуктургандардын саны 1433 адамга жетип, алардын ичинен 16 киши набыт болду. Оору күч алып турган чакта жарандар кайдыгер мамиле кылып жатканы өкүнүчтүү дешет адистер. Сапар Акунбеков, Азиз Самарбеков, 7-чи канал, Бишкек. Ошто милиция кызматкерлери күчөтүлгөн тартиптеги ишин токтоткон жок. 25 май күнү жаратылышка эс алууга чыккандарга рейд жүрдү. Аны менен катар эс алуучу жайларга баруучу жолдорго көчмө посттор орнотулуп, тартип тыкыр көзөмөлгө алынды. Калк арасында эле эмес, күч түзүмдөрүнүн ичинде да тартип күчөтүлгөн. Өзгөчө кырдаалда иштөө тартибин бузган 3 милиция кызматкери жумуштан алынды. Кенен кийинки материалда сөз болот. Эки күн катарынан майрамга туш келгендиктен Оштого милиция кызматкерлери күчөтүлгөн тартипте иш алып барышты. Орозо айт күнү талапка баш ийбей, адамдар чогулуп алган жагдай катталган эмес. Ал эми 25 май күнү жаратылышка чыккандарга рейд уюштурулду. Анын алкагында Ош, Күлчө, Нокат, Өзгөн жолдоруна көчмө посттор орнотулду. Бүтүрүүчүлөр жана 20-30 жылдыктар эс алууга чогулуп албоосу үчүн 23 майдан тарта эле түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп баштаган. Бүгүнкү рейдте дагы жаратылышка эс алууга жөнөгөн 10 ашык унаа аныкталды. Алар көчмө посттон артка кайтарылды. Дал осы карантин алдын элек жана өзгөчө кырдаал алдын элек. Ошондуктан бул элде толугу менен жок болгонго чейин санитардык эрежелерди сактоону суранып кетебиз. Бул иш чаралар күнү менен токтоп калбайт. Бул дагы ошол июнь айынын орто ченинде чейин жүргүзүлөт. Пандемия учурунда милиция кызматкерлерине жүктөлгөн жоопкерчилик 2 эсе көбөйгөн. Аны менен катар талап тартип да каттоолаган. Мындан улам Ошто 3 милиция кызматкери жумуштан алынды. Алардын иштен алынуусуна өзгөчө абал жана өзгөчө кырдаал тартибиндеги кызматтык тартипти бузгандыгы себеп болгон. Ушул жылдын 22 мартынан баштап бүгүнкү күнгө чейинки аралыкта болгон окуя, алар болсо өзгөчө кырдаал, өзгөчө абал учурунда кызматка болгон шалак мамилесинен улам жана кызматтык тартипти бузган үчүн кызматтан бошотулушкан. Дагы бир милиция кызматкери жубайы жашыруун маалыматты таратып салгандыгы үчүн сөгүш алды. Маалыматка ылайык, милиция кызматкерине коронавирус жуктургандар менен байланышта болгондордун тизмеси берилген. Тизмени жубайы сак болгула деп туугандарына интернет аркылуу жөнөтүп тарап кеткен. Учурда күйөөсүнө сөгүш берилсе, аялынын үстүнөн жеке жашоонун кол тийбестигин бузуу беренеси менен сотко чейинки өндүрүш башталган. Сөзсүз түрдө башка кызмат күндөрүнө салыштырмалуу бул кырдаалда биздин кызматкерлер эки эселенген жоопкерчиликти мойнуна алышат жана аларга карата жаза чектөөлөр да мурдага караганда катуураак болот, талап дагы күчтүүрөөк болот. Милициянын ардагери полковник Маматрайым Самиев жагдайды сындап, катардагы күч түзүмдөрүнүн иши бааланбай калды деген пикирде. Кызматтан кетирүү 2 ай өзгөчө абалда жан үрөп иштеген эмгегин жокко чыгаруу деп эсептейт. Биринчи кезекте академиялык окуу жайларда күчтүү кадрлар даярдалбай жатканы себеп болсо, экинчи тараптан милиция кызматкерлерине элдин моралдык колдоосу жетишпей жаткандыгын айтат. Сөгүнгөн милиция кызматкери иштен алынды, бирок кызмат учурунда элден уруш кагуу же
жеп жүрсө да милдетти так аткарышкандыгы баланбай жаткандыгын мисал келтирет. Эми азыркы учурда моральный колдоо керек да милицияга. Эл колдош керек. Кишилер айып менен эле совсем аны жок кылып жүрбөш керек да. Мушташып кеткин келет, ошого чейин алып барат. Себеби билип туруп эле кеси мыйзам, мыйзамга түкүрүп койгондор көп да. Айтсаң айтканыңы укпайт. Өз билген туура дейт, анан мыйзам салыштырасың. Бирок канча болгондо да бийликте турган адам этият болуш керек да, суага чейин барбашка аракет кылыш керек. Эми азыркы учурда мына коронавирус үчүн аябай абал оор болду, өзүңөр көрдүңөр, түнү күнү туруп, анысы үйүн да көрбөйт бечарелер. Аны ошондой эле мен ойлойм, эми анчалыгы эле наны жок калтырган болбойт да. Үй бүлөсү нан жок калды анда айтканда. Кошумчалай кетсек, Жалал Абад облусунда дагы түшкү тамак жана коргонуучу кийим берилген жок деп видео тарткан милиция кызматкери жумуштан алынган болчу. Роза Акматжан кызы, Зайырбек Абдукеримов, 7-чи канал, Ош. Кыргызстандын балдарга билим берүү уюмдарынын ассоциациясы жеке балабакчалардын иштөөсүнө уруксат берүүнү талап кылган кайрылуу жолдоду. Президентке, парламентке жана өкмөткө жолдонгон бул кайрылууда буга чейин 2 жолу өтүнүч менен кайрылышканы, бул жолу эгер уруксат берилбесе да иштей баштоого мажбур болушары айтылды. Анда 25 майдан тартып дээрлик бардык тармактарда иш жанданып, элдин баары жумушка чыкканы, ата-энелер майда балдарын кимге калтырарын билбей убара тартып жатканы жазылды. Көпчүлүк жеке балабакчалар эч нерсеге карабай 1 июндан тартып ачылары жана эгер аларга чара көрүлө турган болсо өкмөт үйүнүн алдына нааразылык акциясына чыгууга даяр экенин билдирди. Расмий органдардан азырынча бул кайрылууга жоопбул элек. Вирустун жайылышынын алдын алуу максатында баш калада азыр өзгөчө кырдаал режими сакталууда. Мекеме, ишканалар, мектептер сыяктуу эле балабакчалардын бардык түрлөрү убактылуу жабылган. Өкмөт алгач 1 майдан, кийин 11 майдан, 21 майдан жана 25 майдан тартып ишкана мекемелерге ачылып иштөө уруксат берди. Билим берүү жана эле министри Каныбек Исаков 30 апрелде онлайн брифингде июнь айына чейин кайсы балабакча ачылса ага карата чара көрүлөрүн, лицензиясы жоюларын айткан. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда 1000 ашуун балабакча бар. Алардын 80 жакыны жеке менчик. Тарбиялануучулардын жалпы саны 152 000 бала. Жыйырма бешинчи майдын түнүндө Бишкек Ош жолунун 355 чакырымында Каракөл шаарына жакын жерде жол кырсыгынан 4 адам каза болду. Дагы 3 адам жаракат алган. Мындай маалыматты Жалал Абад облустук жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө бөлүмү билдирди. Ноокат районунун Кыргыз Ата айылынын 31 жаштагы тургуну Honda Odyssey машинеси менен Бишкекти көздөй баратып, унаасын чукул бурулушта башкара албай жолдон чыгып 200 метр төмөнгө түшүп кеткен. Анын кесепетинен Кыргыз Ата айылынын 3 тургуну жаракат алып, Каракөл шаарынын аймактык ооруканасына түшкөн. Айдоочу менен бараткан 3 адам каза болгон. Каза болгон жүргүнчүлөр 20-18 жаштагы жигиттер жана 22 жаштагы кыз. Учурда бул окуя боюнча иликтөө иштери жүрүүдө. Үстү-үстөгү жылдын 25 май күнү түнкү саат 1:00 чамасында Бишкек Ош автожолунун 355 чакырымында Ош областынын Ноокат районунун Кыргыз Ата айылынын тургунунун башкаруусунда Honda Odyssey автоунаасы аталган жайда ролун башкара албай калып айдоочусу тикилди 150 метрдей кулап түшкөн. Анын кесепетинен 4 жаран окуя болгон жерде каза болуп 3 жүргүнчүсү Каракөл шаардык ооруканасынын жандандыруу бөлүмүнө жаткырылды. Азыркы учурда тийиштүү экспертизалар тергөө кызматы тарабынан түзүлүп азыркы маалда автоунааны окуя болгон жайдан жолго чыгаруу иштери жүргүзүлүүдө. Чечилбеген чек ара чыры уланууда. Кайрадан Баткен облусунда 23 майда Тажикстандын Ворух анклавынын тургундары Баткен районунун Мойнок жергесинин аймагында ири мүйүздүү малды жайуу аракетин көрүшкөн. Ал эми 24 майда Баткен районунун Аксай айылы менен Тажикстандын Ворух айылы чектешкен Сунган Баба жайлоосунда чыр чыгып, ок атышуу орун алды. Кенен кийинки сюжет. Кечки болгон ысысуу таңга маал басылат деп ысысуу болобу. Күн алыс эле ысысуу. Şu setke men aylandırıp tutsa bolot da. Bolbosa şu her ay tarafa günlerde uşunda işe var. Ötkende de başlaganda uşunda işte kalır. Orada o yakında. Azı ay tarafa günlerde daha başlap. Varın koluna hiç öyle ki.
Чегарада эки элдин ортосундагы пикир келишпестик күн санап кайталанууда. 24 май күнү Кыргыз-Тажик чегарасындагы Мойнок аймагында ок атылды. Аталган аймакта Тажикстандын Варык анклавынын жашоочулары Кыргызстандын аймагында мал кайтарууга аракет кылышкан. Натыйжада тажик тарап биринчи ок чыгарып, ортодо атышуу орун алган. Тажик жарандары тарабынан 200ге жакын малдарын, уйларын айдап чыгышкан. Биздин жайлоого каратып айдаган учурда биздин чегара кызматкерлери тарабынан кайтарып өздөрүнүн территориясына кайтарган 23 күнү бул. Ажи кайра эле 24 май күнү өздөрүнүн уйларын айдаган учурда биздин чегара кызматкерлери тарабынан кайрадан өздөрүнүн территориясына кайтарган. Ошол учурда бир аз тажик жарандары тарабынан туура эмес мамиле жасалган и ошого карабастан биздин чегара кызматкерлери кайтарган. 24 май күнү орун алган жерде кыргыз аскерлери жараталган эмес. Ок атышуу болгон жерге эки өлкөнүн чегара кызматкерлери барып, жеринен эки тараптуу сүйлөшүүлөрдү жүргүзгөн. Натыйжада тажик жарандары эки күн бою Кыргызстандын аймагында мыйзамсыз мал багууга аракет кылышканы маалым болгон. Бирок чегара аймагында мыйзамсыз иш жүргүзгөн тажик жарандарына эч кандай чара көрүлбөй. Кайра кыргыз тарапты күнөөлөгөн маалымат тараткан. Тажик тарапка жасалма дестабилдештирүү пайдалуу болуп турат. Эки сутка бою Кыргызстандын аймагында малды мыйзамсыз жайылып жүргөнүнө байкоо жүргүзгөн жана Варык анклавынын текшерүү тургундарына карата эч кандай чара көрүшкөн эмес. Чек тутап боюнча Тажикстандын чек аскерлеринин төс борборун жалпыга маалымдоо каражаттары жарыялаган билдирүүсүн таң калуу менен кабыл алды. Мындай импульсивдүү билдирүүлөр Кыргыз-Тажик мамлекеттик чек ара тилкесинде чек жасактардын күчөшүнө кызыктар болгон деструктивдүү күчтөрдүн чагымчылык кылышына алып келерин тажик тарап түшүнүшү керек. Ал эми тынч жашоону эңсеген жашоочулар эки тараптуу сүйлөшүүлөр жүргөнү менен андан эч кандай тыянак чыкпай келгенине нааразы. Мен кыламын мантыны чыгарамын кантыны деп каттелер устолго отуруп алгандан кийин күл таап көмөкчөргө тарта берет экен. Мына ушул жерде Тажикстандын министри, Кыргызстандын министрлери ушул чек арага келдилер. Кантип ушул эки министр топтолуп ушул чек араны чече албайттар. Энди мени койгон диагнозум эң оңою сымтор менен эле айлантып тосо болот. Сымтор менен эле кой энди. Кечки болгон ысычуу таңга маал басылат деп ушунча ысычуу болобу? Күн алыс эле ысычуу. Ушуну сетке менен айлантып тосо болот да. Эки тараптуу сүйлөшүүлөр көптөн бери болуп атат. Бул 50 жылдын мурда да башталган бул иштер. Биз иштеп жүргөндө ушунан башыбыз көтөргөн жок ушу тажик кыргыз чегарасынын жаңжалына. Булардын баяда азыда айткан чоңдорунан команда болбойюнча булар өздөрүнчөн бизде айрылып атчу же аким барып айтса дагы бизге үндөбөй калат. Чечкен жери току жок, бир жер зым тарткан жок. Москвадагылар келип димилдеп эме тартып беребиз, тактатышыңарлар деди, тарта элек алычы. Колунан ич бела кебей атат булардынчы. Булардын колунан ич бела кебейт. Буга чейинде Кыргыз-Тажик чек арасында эки тараптуу чырлар байма-бай орун алып келет. Эске сала кетсек, 8 май күнү Баткен районунун Кокташ айылында 50 сотук жер тилкеси талашка түшкөн. Натыйжада 3 кыргыз жоокери жана 1 жай тургун жараталган. Тажик тарап кыргыз жаранынын бир турак үйүн өрттөп салган. Айжамал Мырзадоолат кызы, 7-нчи канал, Баткен. Бишкектеги Чолпонбай Түлөбердиев атындагы жаңы эле ачылган сейил бактагы Түлөбердиев эстелигиндеги скотч менен чапталган тамгалар түшүп калды. Окуянын сүрөттөрүн социалдык тармакка шаардык мэриянын аппарат жетекчиси Балбак Түлөбаев жарыялады. Кадрдан Советского сөзүндөгү Е жана Г тамгалары түшкөнү көрүнүп турат. Парк 7 майда ачылган болчу. Ал эми мэриянын маалымат кызматы тамгалар курч нерсе менен кесилип, чийилгенин билдирди. Мындан тышкары балдардын селкинчегинин отургучтары жана оюн аянчасындагы таштанды челектер уурдалган. Мэрия парктын периметри боюнча камералар орнотулганын жана алар жакынкы күндөрү иштей баштаарын эскертти. Ишкер Урмат Бартабасов коронавирустан жабыркагандарды мейманканасына бекер дарылансын деп сунуштаган. Кийинчерээк ал өз мейманканасын сатыкка коюп, түшкөн каражатты муктаж адамдарга бере турганын билдирген. Ал үчүн атайын өкмөттөн жардам сурап, обсервация катары берилген мейманканасын Кумдөр Алтын Кенине сатышып коюуга жардам сураган. Айрымдар Бартабасов элге жардам бергиси келсе, жарыя кылбай эле жасай берсин деген пикирди айтышса, айрымдар популизм катары сыпаттап жатышат.
Коронавирус кесепети кыргыз өкмөтүн бир топ калчады көрүнөт. Илдетке шектелип обсервацияга алынган бейтаптар жата турчу жайлар ыңгайсыз экени да талкууга түшкөн. Ишкер Урмат Барктабасов Facebook баракчасынан президентке кайрылуу жасаган. Анда өзүнө тиешелүү балыкчыдагы мейманканасын бейтаптардын жатып дарылануусуна ыңгайлуу экенин айтып сунуштаган болчу. Ошол күндөн баштап эле биз деген мэрия менен сүйлөшүп келишим түзүп эле мен мэрияга өткөрүп берген. Ошондон бери ошол күндөн баштап эле иштеп баштадым 2 айдан бери. Көөтпөй Барктабасов аталган мейманканасын жана дагы бир наабайканасын сатып, муктаждарга жардам берерин айткан. 2020 жылдын 6 майында Балыкчы шаарынын мэриясы ишкерге кат жолдоп, анын демилгесин колдой тургандыгын жана убада кылынган имараттарды мамлекеттик менчикке өткөрүп берүүнү суранган. Катта шаардык кеңештин депутаттары аталган турак жайларды ачык сатуу боюнча жобону иштеп чыгып, түшкөн каражат толугу менен муктаж адамдарга бөлүп бериле тургандыгын айтышкан. Эмнеге мен мамлекетке өткөрүп бербейм дейт. Биз ошо катты жазганбыз. Бизге ошо эки эмеңерди зданияңарды мамлекетке өткөрүп бергиле. Анан биз сатып туруп, анан бизде ошо эмеден комиссия түзүп, ошо боюнча тиги акчасын ошо сатып жардам беребиз десек, жок доорат да ал өзүнүн сөзү боюнча силер мага жардам бергиле сатканга дейт. Мен өзүм акчасын берем дегендей кылат да. Деген менен Барктабасов Балыкчы шаардык кеңешинин депутаттарына мэриясына эмес өкмөткө кайрылганын белгилеп, бирок жооп болбогонун билдирди. Эми мейманканасын эч кимдин көмөгүсүз эле өзү сатууга киришкенин айтууда. Жок. Өкмөт деген мүмкүнчүлүгүңөр болсо сатып бергиле, келгенге жардамдаш кыла. Тиги кумтөр менен сүйлөшкүлө, келишим түзгүлө. Анан сатсаңар биз ушуну тиги элге акчасын жардам берели депчи. Анан өкмөтүң болсо унчукпай жатпайбы? Айрымдар кыйчалыш кырдаалда популизмдик кылабы, шайлоого карата жеңил пиарбы, айтор элге жардамы тийип жатса, ушул сыяктуу окуяларга көз жумуп коюшубуз керек деп эсептейт. Эгерде Барктабасов мейманканасын сатуу үчүн өкмөттөн жардам сураганы коронавирус пандемиясы жок учурда болгондо башка маселе болмок дешет. Барктабасовдун жанагы имаратын берем дегенин мен да окудум интернеттенчи. Менимче бул жакшы эле, бирок өкмөт сатып бере албайт. Эми өкмөт кантип сатат? Ошондуктан өзү эле интернетке коюп сатып жардам берем деген болсо, менимче жардам бергени туура эле болот деп ойлойм да. Азыр популизм дейби, башка эмне десе дагы, биз алардын жардамына элибиз муктаж. Эмне десе ошо десин, сын айтса сын айтсын. Бирок азыр алып барып берип тараткан бул жакшы. Эми мен дагы таратпасам болбойт, эл эмне дейт деп. Бул жанагы башкаларга үлгү болуш үчүн, ошолорго өрнөк болуш үчүн таралатканы мен туура эле деп ойлойм. Эске салсак, 2020 жылдын 20 апрелинде Урмат Барктабасов социалдык тармактар аркылуу президент Сооронбай Жээнбековго кайрылган. Кайрылуусунда ал Балыкчыда эки имараты бар экендигин айтып, аны Кумтур компаниясына сатууну жана түшкөн каражатты муктаж болгондорго берүүнү сунуштаган. Айжигит Матраимов, Азиз Самарбеков, 7 канал, Бишкек. Тажы вирус илдетинен улам Кыргызстанда бүтүрүү кечелерин өткөрүүгө тыюу салынды. Бүтүрүү кечесин уюштурабыз деп чогултулган акча каражаттары максатсыз пайдаланылбай, коопчулуктагы бир катар көйгөйлөрдү чечүүгө жумшалууда. Жалал Абад облусунун Винсовхоз айылынын 10 жылдык бүтүрүүчүлөрү быйылкы бүтүрүү кечесин оюн зоок, шаан шөкөтсүз өткөрүп, айылдагы үйү жок энеге 2 бөлмөлүү үй белек кылышты. Кенен кийинки материал. Өлкөдөгү өзгөчө кырдаал бир топ иш-чаралардын өтүүсүнө бөгөт койду. Алардын катарында быйылкы 10-20 жылдык бүтүрүү кечелерин өтүүсүнө да тыюу салынды. Бул илдеттин келүүсүнүн терс жактары эле эмес, оң жактары да болду. Алсак, айрым жашоочулардын социалдык муктаждыктарын чечүүгө себеп болду. Алардын сизге алып берген үйдүн ключун тапшырып койгон уруксат этиңиз. Жалал Абад облусунун Сузак районуна караштуу Винсовхоз айылынын номер 27 Гагарин атындагы мектептин 10 жылдык бүтүрүүчүлөрү айылдын жашоочусу Сабиракан энеге 2 бөлмөлүү үй белек кылышты. Замат деле 10 жыл өтүп кеткенин билбей деле калыпмын. Ак убакыт учкан куш дегендей 10 жыл бир заматта өтүп кетиптир. Кечелем отураган жаш балдарын онтип чоңоюп ушул эрежеге жетип, анан бир жакадан баш чыгарып, бир жеңден кол чыгарып, биримдикте бирле өздөрүн керт башын ойлобостон бүткүл дүйнөнүн немесин акыбалын деле ойлоп, анан ушул айылдагы жашаган сабан эжеге ушинтип 2 бөлмөлүү батир алып берген берип чогулуп немет иш кылгандар үчүн мен аябай сыймыктанам бул балдар мененчи.
17 жылдан бери үйү жок, эки небереси менен жашайт. Көп жылдан бери Батырда жашап келген эне буйрутма менен кыздардын сейвин даярдап, үй бүлөсүн багып келет. Батырдан Батырга көчүп жашоо кечирип келген Сабиракан эне мынтип эки бөлмөлүү үйлү болуп, кубанычы коюна батпай турган кези. Мен ошо көп жыл болду, 16-17 жылдан бери үйүм жок жүрдүм эле. Ушу балдар мага үй алып беришти. Алла разы болсун ушу балдарга. Кандай ишти ойлогон, ойлору, тилеген максаттар болсо, баарына жетсин ушу балдарым. Дайым намаз окуган сайын бул балдарга патан берип отурам. Мындан ам өнүбөсүзсү, мындан ам чоң-чоң адамдарга, Кыргызстанга көп пайдасы тийген ушундай көп адамдарга жардамы тийген, Кыргызстанга жардамы тийген ушундай жакшы балдардан болсун. Винсовхоз айылында мындай демилгени быйылкы жылдын бүтүрүүчүлөрү алгачкы жолу демилгелешкен. Айылдын 10 жылдык бүтүрүүчү үкөлөрүбүз, инилерибиз ушундай өтө жакшы нерсе кылышты. Эмнеге дегенде мындай нерсе биздин айылда биринчи жолу болду да. Мындай нерсе болгон эмес. Ушу окуучулар, бүтүрүүчүлөр ушундай нерсе үй алып беришти деген нерсе болгон эмес да. Ушулар биринчи жолу ушул нерсени демилгени көтөрүп чыгышты, биз абдан ыраазы болдук да бул балдарга. Өзүбүз деле айылдан угуп, ушул жерде жаштардын арасында жүрүп угуп, ушундай чоң нерсе, өтө чоң нерсе кылышты да. Эми бул нерсени биз мурунтан эле балдар ушундай 10 жылдык болгондо эмне кылсак деп ойлонуп, ушундай эже бар экен Саван деген эже, анан ошо кыйналып жашайт экен деп, ошого эле үйдү белек кылып койсок жакшы болот деп ушундай чечип ойлоп жүргөнбүз, бирок ошол нерсе максатка ашты да. Мындай ысырапкерчиликти чектеген жакшылык иштер мындан ары да уланып, кийинки муундарга үлгү болот деген үмүттөр бар. Айжамал Олжобай кызы, Шерзат Эгембердиев, 7-чи канал, Жалал Абад облусу. Бүгүнкү күндө ал ушундай окуялар менен коштолду. Эгер сиздер кандайдыр бир окуялар, кызыктуу фактыларга, мыйзам бузууларга күбө болсоңуз, биз менен бөлүшүңүз. Элдик репортер сиздердин кызматыңыздарда. Түз эфирде мен Айжамал Олжобай кызы болдум. Кечиңиздер көңүл улансын, саламатта калыңыздар.